Мүмкүн, урматтуу окуучулар. Назарыңарда 6-чы класстар үчүн кыргыз тили сабагы. Бүгүнкү сабакты мен Ош шаарындагы номер 52-чи кыргыз түрк достугу мектеп-лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими Илгиз Шамырзаев алып бармакчымын. Балдар, биздин бүгүнкү сабагыбыз төмөнкү максаттарды көздөйт. Биздин бүгүнкү сабагыбыздын максаттары: кептик катнаштык компетенттүүлүк. Берилген кептик тема боюнча активдүү лексиканы өздөштүрөсүңөр. Тилдик компетенттүүлүк. Берилген мисалдардан сөздөрдү бөлүп көрсөтүп, маанисине карата топко ажыратасыңар. Социомаданий компетенттүүлүк. Берилген теманын алкагында элибиздин байыркы жашоо шартын билесиңер. Биздин тилибиздеги сөздөр бир калыпта турбайт. Ал бирде жаңырып, бирде эскирип турат. Ошондуктан тил коомдук көрүнүш болуп саналат. Коомдогу өзгөрүүлөргө жараша, тилдин лексикалык байлыгы да өзгөрүп турат. Жаңы пайда болгон түшүнүктөрдү атоо үчүн жаңы сөздөр кошулат. Ал эми айрым эскирген түшүнүктөр тилдин сөздүк корунан чыгып, алардын орду жаңы сөздөр менен алмашат. Мурда эл арасында кеңири колдонулуп, кийин эскирип, колдонуудан чыгып калган сөздөр эскирген сөздөр деп аталат. Эскирген сөздөргө төмөндөгүдөй сөздөр кирет: соот, туулга, саадак, болуш, старчын, ханзаада, хан жана башка. Эскирген сөздөр тарыхый сөздөр жана архаизмдер болуп экиге бөлүнөт. Белгилүү бир тарыхый доорго тиешелүү болуп, кийин колдонуудан чыгып калган, бирок элдик оозэки чыгармаларда, көркөм адабияттарда, жазма эстеликтерде колдонулган сөздөр тарыхый сөздөр же болбосо историзмдер деп аталат. Мисалы, болуш — Россия мезгилиндеги бир административдик бөлүнүштү башкарган адам. Алман — элден алынуучу салык. Саадак — жанын жебесин салуучу атайын баштыкча. Ал эми азыр колдонулбаган, колдонуудан чыгып калган эски сөздөр архаизмдер деп аталат. Архаизм — гректин архаяс — эски, байыркы деген сөзүнөн алынган. Архаизм сөздөргө мисал катарында уруят — эркиндик, отараба — поезд, кыраатканы — китепкана, ажайыпкана — зоопарк деген сөздөрдү мисал келтирүүгө болот. Архаизмдер тарыхый сөздөрдөн айырмаланып, күнүмдүк кебибизде кеңири колдонулат. Архаизмдер элдин эсинен биротоло чыгып, анын ордуна азыркы лексикадагы синоним сөздөр гана колдонулуп калган. Архаизм сөздөр аркылуу туюнтулган нерселер, түшүнүктөр мурдагы колдонуудан да, кийинки колдонуудан да жок болуп кетпей жашай берет. Алардын маанилери гана өзгөрөт. Мисалы, Кокон хандыгынын аскерлери алман төлөбөгөндөрдү жазалоо максатында чогултуп жатышты. Бул сүйлөмдөгү алман деген сөз Кокон хандыгынын учурунда колдонулгандыгын билдик. Ал эми бүгүнкү күндө бул сөз эскирип, анын ордуна салык деген сөздү пайдаланабыз. Демек, бул сүйлөмдөгү алман деген сөз архаизм сөз болуп эсептелинет. Мындан сырткары, эскирген сөздөргө төмөнкү бир канча сөздөрдү мисал келтирүүгө болот. Турмуш тиричиликке байланыштуу: кементай, добулбас, нөкөрү маасы, кептакыя, чач учтук, бешмант. Административдик түшүнүктөргө байланыштуу: хан, болуш, вазир, шах, датка, старчын, эмир, жасоол, он башы. Согуш иштерине байланыштуу: кырк чора, айбалта, ак бараң, булдурсун, калкан, соот, чарайна, найза жана башка. Кымбаттуу окуучулар, азыр болсо чыгармачылык көнүгүү аркылуу алган маалыматтарыбызды биргеликте бекемдейбиз.
Мен силердин көңүлүңөрдү Манас эпосунан алынган саптарга бурмакчымын. Көлүктүн бели ийилип, көп көк темир кийинип, соот чарайына кыягы, жоодон чыкпас сыягы, бет алып бийжин элине, белдемчи тартып белине, калкан жаап башына, камдап алып жарагын, кан сыргак келди кашына. Кымбаттуу окуучулар, бул саптарда бир канча эскирген сөздөрдү кездештирдик. А бирок биз алардын арасынан бир гана тарыхый сөздөрдү табышыбыз керек. А силер тарыхый сөздөрдүн эрежесин унуткан жоксуңар да, туурабы? Ошондой болсо да, мен тарыхый сөздөрдүн эрежесин силерге дагы бир ирет эскерте кетейин. Белгилүү бир тарыхый доорго тиешелүү болуп, кийин колдонуудан чыгып калган, бирок элдик оозеки чыгармаларда, көркөм адабияттарда, жазма эстеликтерде колдонулган сөздөр тарыхый сөздөр деп аталат. Эми болсо биргеликте бул саптардагы тарыхый сөздөрдү таап чыгабыз. Алар көлүк, соот, чарайна, жоо, калкан. Азаматсыңар, биз санап өткөн сөздөр албетте белгилүү бир доорго тиешелүү болду. Ал эми бүгүнкү күндө бул сөздөрдүн дээрлик баары колдонуудан чыгып, эскирген сөздөрдүн катарынан орун алган. Соот, чарайна, калкан сыяктуу жоо куралдары атүгүл бүгүнкү күндө колдонулбайт. Балдар, эми болсо силер өзүңөрдүн ой жүгүртүүңөрдү сынап көрөсүңөр. Биз тараптан түзүлгөн төмөнкү тапшырмаларда кандай архаизм сөздөр катылгандыгын табасыңар. Биздин азыркы тапшырмабыз кызыктуу болуусу үчүн мен силер үчүн архаизмдердин эрежесин дагы бир ирет кайталап кетүүнү туура көрүп олтурамын. Архаизмдер элдин эсинен биротоло чыгып, а бирок анын ордуна азыркы лексикадагы синоним сөздөр гана колдонулуп калган сөздөр. Мисалы, колхоз. Бүгүнкү күндө бул сөз колдонулбай, анын ордуна бирикме чарба деп колдонобуз. Силер көрүп турган бул тапшырмада кандай архаизм сөз жашырылгандыгын табабыз. Эскертүү: бир тамганы бир эле жолу колдонууга болот. Андай болсо, силер үчүн бир мүнөт убакыт кетти. Силер бул тапшырманын биринчи бөлүгүндө Кунг Фу Панда мультфилиминдеги По жана анын устаты Мастер Шифуну көрүп турасыңар. Ал эми экинчи бөлүгүндө болсо, балага сүзүүнү үйрөтүп жаткан адамдын сүрөтү чагылдырылган. Мындан сырткары, Харольд Сварттын режиссерлугу астында тартылган белгилүү каратист жигит фильминдеги Хан Мырза жана Дре Паркердин машыгуу учуру. Ошондой эле кыргыз журналисти жана публицисти Олжобай Шакир уулунун сүрөттөрү да силерге жоопту табууда кыйла илмек болуп берген болсо, анда эң сонун. Демек, бул тапшырмабыздын жообу Шакир деген архаизм сөз болуп саналат. Бүгүнкү күндө биз бул сөздүн ордуна окуучу деген сөздү колдонобуз. Балдар, тапшырма силерге жактыбы? Андай болсо, силер үчүн даярдалган экинчи тапшырмага да көңүлүңөрдү бурмакчымын. Адаттагыдай эле, бул суроонун жообун табуу үчүн бир мүнөт убакыт берилет. Андай болсо, ойлоо үчүн бир мүнөт убакыт кетти.
Урматтуу окуучулар, мындай суроолорду табууда кээде силердеги көп маалыматтуулукта жардамын тийгизет. Мисалы, бул тапшырманын биринчи бөлүгүндө АКШнын укук коргоо органынын кызматкери Бернард Керик сүрөттөлгөн. Ал эми экинчи бөлүгүндө мультфильм персонажы болгон Керикти көрүп турасыңар. Үчүнчү сүрөттө Mitsubishi компаниясы өзүнүн унаасын Керикти күчү бар деп жарнамалап жаткан болсо, сүрөттүн 4-чү бөлүгүндөгү коңуздун илимий аталышы Керик коңузу деп аталат. Мындан чыкты, бул суроонун жообу Керик. Керик архаизм сөз. Ал анткени бүгүнкү күндө биз бул сөздүн ордуна носорог деген сөздү колдонуп келебиз. Мындан башка дагы кыргыз тилинде көп сандаган эскирген сөздөр бар. Алардын айрымдарына биргеликте токтоло кетели. Калкан найзадан, кылычтан, күрсүдөн сактануу үчүн темирден жасалган калканыч. Айбалта миздүү, сабы узун, болоттон жасалган курал. Добулбас урушта урулуучу барабан. Куулга темирден жасалган баш кийим. Ордо хан турган жай, хандын сарайы, хандын үйү. Кымбаттуу окуучулар, мындан сырткары дагы бир канча сөздөрдүн түшүндүрмө сөздүгүн видеонун алдындагы описанияга калтырамын. Ал жерден тиешелүү маалыматтарды жүктөп алып, билимиңерди өркүндөтүү менен бирге бир канча эскирген сөздөрдүн маанилерин билип алсаңар болот. Кымбаттуу окуучулар, бүгүнкү сабак силер үчүн кызыктуу болду деген ойдомун. Демек, бүгүнкү сабагыбыздын жыйынтыгында төмөндөгүдөй тыянакка келсек болот. Бүгүнкү сабактын жүрүшүндө биз эскирген сөздөр жана алардын түрлөрүн билдик. Тарыхый жана архаизм сөздөрдүн бири-биринен айырмачылыгын байкадык. Бир канча эскирген сөздөрдүн маанилерин билдик. Эми болсо, төмөнкү үй тапшырманы жазуу дептериңерге белгилеп алгыла. Видеонун алдындагы описанияда мен калтырган шилтеме аркылуу кирип, андан соң төмөнкү баскычтарды ирети менен аткарып чыгабыз. Биринчи баскыч. Курманжан датка фильмин көрүп чыгабыз. Экинчи баскыч. Фильмден кездешкен эскирген сөздөрдү жазуу дептерибизге жазып алабыз. Үчүнчү баскыч. Жазып алынган сөздөрдү тарыхый жана архаизм сөздөргө бөлүп чыгабыз. Аткарган тапшырманы Instagram баракчабызга жүктөп, маалыматыбызга төмөнкү хэштегди колдонобуз. Тор белги эскирген сөздөр. Эскертүү: хэштегди туура коюуну унутпагыла. Андай болсо, биздин бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен өзүнүн жыйынтыгына келип жетти. Кайрадан кийинки кыргыз тили сабагынан көрүшкөнчө, баарыңар сак саламатта тургула.